Саламатсыздарбы урматтуу менин кичинекей бөбөктөрүм. Кутман таңыңыздар менен. Жакшы ойгондуңарбы? Мен сиздерге атайын бияктагы сонун конокторду чакырып койдум. Өзгөчө таланттары бар. Атайын мектептен жакшы окуп, 5 деген бааларды алып, ошонун аркасынан биздин бүгүнкү студияга конок болуп келип отурган досторум бар. Андыктан силерди тааныштырам. Экрандан алыстабай отуруңуздар. Мынакей урматтуу достор, эми көптөн күткөн коноктор менен тааныштырайын. Биринчиден учурашып алалы. Кандайсыңар досторум? Жакшы келип алдыңарбы? Достор, баардыгы силерди күтүп атат. Каяктан келген, ким болду экен, эмне өнөрлөр бар болду экен деп таанышалыбы? Анда өзүңөрдү бирден тааныштырып баштай бергиле. Саламатсыздарбы? Менин атым Ниязов Талгат. Мен мектеп гимназиясынан келгем. Мен 11 жаштамын, 5-классмын. Азамат, мынакей Талгат 11 жашта өзүнүн мектебинде алдыңкы окуучулардын катарын тогутайт. Андан кийинки Мен Турдубекова Жанарамын. Вайна Антоновка мектеп гимназиясынан келдим. Мен 11 жаштамын, 5-классмын. Вокалды аябай жакшы көрөм. Ошондо вокалга барасың. Азаматтар, анан деги эле мектепте кандай болот? Кандай окуп атасыңар? Эмне жаңылыктар? Жакшы. Жакшы окуп атасыңарбы? 5 деген бааларды алып атасыңарбы? Биздин студия жактыбы? Жакты. Жакшы. Мектептен тышкары деги эле эмне менен алек болосуңар? Эмнелерге катышасыңар? Ошол тууралуу айтып берсиңер. Мен күрөшкө катышам. Күрөшкө катышасың. Азамат дагы? Вокал катышам. Демек сен дагы ырдайсың. Кандай ырларды жакшы көрөсүң? Кимдин ырларын? Көбүнчө Бекжан Темирхандын ырларын жакшы көрөм. Вокалга барып баштаганыңа канча убакыт болду? 1 жыл болду. 1 жылдын убактысы болду. Азамат. Сен эмне менен алек болосуң? Мен вокал. Мен деген 2 жыл вокалга катышам. Мен вокалды аябай жакшы көрөм. Кичинекей кезимден бери вокалды аябай жакшы көрүп, мындай угуп, көбүнчө мага Нурайымдын ырлары жагат. Анан Нурлан Насиптин ырлары жагат, баракелде. Сен вокалга барып баштаганыңа канча убакыт болду дедің? 2,5 жыл. 2,5 жыл. 2,5 жылдан бери эмнелерди үйрөндүң? Вокал тууралуу айтып берсең, биякта достор көрүп, вокал деген эмне болду экен, вокалга кантип барат болду экен деп түшүнбөгөндөр да кызыгып карап, суроо пайда болуп атса керек да. Вокал деген биз деген ноталарды үйрөнөбүз. Ар бир сөздөрдү так айтканды үйрөнөбүз. Такалбай, уялбай, өзүңө уверенный болуп жүргөндү алектенебиз. Ырдаганда голос жакшы чыгыш үчүн баардыгын көзөмөл кылып үйрөтөт, Ай жакшы азаматтар. Сизге суроо берейин,
Күрөшкө катышып баштагансга канча убакыт болду? 1 жыл болду ага. 1 жыл, Кайсыл жерге бардыңар? Деги эле дипломдор, медалдар болуп атабы? Катышып атасыңарбы? Соревнованиялар болуп, күрөшүп Кыргызстандын желегин алдыга көтөрөйүн деп. Барып атасыңарбы соревнованияга? Азыркы бизде көптөгөн баягы дүйнө чемпиону болгон спортсмен, баягы мыкты жигиттер бар. Сен кимдерди өзүңө үлгү катары тутасың? Кимдей болгуң келет? Мен Акжол Махмутов болом. Акжол Махмутов да, Мынакей сен айтып калдың, Акжол Махмутов жагат деп. Акжол Махмутов кайсыл сага сапаттары жагат? Эмнесинен үлгү аласың? Күрөшкөндөрү жагат. Күрөшкөндү жагат, Күчтөр, качыркалар жакшы, жамашалар жакшы көрөт да. Приемдорун аябай жакшы жасайт, Азыр мен карап отурсам сен военный форма кийип келип жүрсүң, Мен таң калып отурам. Эмнеге военный форма кийип келди болду экен деп кызыгып. Мен 9-майга карата жоокерлердин ырдаган да. Ошого карата кийинип келдим. Ошого карата. Сен ошол ырыңды бизге да дайындап келдиңби? Ай Азамат. Мынакей бөбөктөр караңыздар. Атайын бизге арнап өзүнүн арнайы формасын кийип, жоокер ырын дал ушул жерде аткарып берейин деп дайындалып келиптир. Андыктан экранга жакын отуруңуздар. Мыкты бир жоокер ырын угуп алып алдыга карай эфирибизди улайбыз. Жаш жөкер сага айтайын, жашоону көрдүм байкадым. Кудайым кубат күч берип, курчудуң үстүң алсайын. Милдетиң тапты ойдодуң, эрликтин жолун жолдодуң. Ата журт ыйык деп билип, абасын суусун коргодуң. Акыл билим тегизиң, айкөлүң манас жер үчүн. Миңдеген эрленбей турган, мекен жер үчүн, жер үчүн. Чоң сыймык жоокер болгону, коргодуң, коргоп болгодуң. Алыстан булут айматың, ала тоо жерин коргодуң. Урч болгон жоокер кетпесин, душмандар булут жетпесин. Наристе бейпил уйкуда, карыдан уйку кетпесин. Милдетиң тапты ойдодуң, эрликтин жолун жолдодуң. Ата журт ыйык деп билип, абасын суусун коргодуң. Чоң сыймык жоокер болгону, коргодуң, коргоп болгодуң. Алыстан булут айматың, ала тоо жерин коргодуң. Алыстан булут айматың, ала тоо жерин коргодуң. Ай баракелде, кол чабуулар болсун. Азамат, Нияз, сен өтө керемет ырды айтып турбайсыңбы? Эмне себептен сен ушул ырды жаттадың? Мен 9-майга карата ушул ырды жактырып калгам. Анан ушул ырды кайсыл жерде ырдадың? Паркта ырдагам. Паркта ырдадың, Жеңиш паркында. Ай Азамат, формаң да сонун экен, ырың да сонун экен, Деги да кайсыл жактарда ырдайсың? Мен
телевиденияларга көп эле баргам эми. Телевиденияларга көп барасың, а? Сен уже бияка көнүп калган турбайсың ба? Ээн эркин отуруп, ээн эркин сүйлөп. Сенин классташтарың, досторуң баягы сени көрүп алып аябай сыймыктанышабы? Сен ырдап атсаң, күрөшкө катышып атсаң, мектепте жакшы окуп атсаң, Азамат бала деп. Айтат, сен буга эмне болуп кызыгып катчы эме болуп калгансың деп. Көп суроо берет ошентипчи. Ай Азамат. Сен бизге ыр дайындап келдиңби? Ооба. Кандай чыгарма дайындап келдиң? Энелерге карата. Энелерге карата, Жакшы, анда бир апа сени көрүп сыймыктанып калсын, дал ушул камераны карап туруп апаңа бир салам жолдоп кет дагы, анан биздин баардык досторубузга ошолоруңду аткарып бересиңби? Өтө жакшы. Салам жолдой берсең болот. Апа, ата, алыста жүргөн аталарыма, апаларыма, эжелериме салам берсем болобу? Баарына болот. Алыста жүргөн папама, алыста жүргөн эжеме салам жолдойм. Үйдө отурган чоң ата, чоң апа, мамама, бөбөктөрүмө, класс жетекчилериме, Керемет Нурадиловнага, өзүмдүн Вайна Антоновка мектеп гимназиядын балдарына баарына салам жолдойм. Мага колдоп турган ата-энелериме, эжейиме баарына салам жолдойм. Рахматымды айтам. Рахмат ушинтип бизди мен чоң ата, чоң апама, мамам, папама рахмат ушинтип мени төрөп алганыңыздарга еще мен благодармын. Аябай чексиз шүгүрлөрдү келтиресиң, Ай Азамат, ата деп айтып калдың, анда сен азыр атакең көрүп алып, ай кызым ушинтип телевиденияга чыгып ырдап атат деп сүйүнүп калат чыгарсың. Атага арналган ырларың барбы? Бар. Кимдин ыры? Самара Каримова. Ай Азамат, анда ошол чыгарманы аткарып бересиңби? Келгиле достор, бүгүн бизге Самара Каримованын Атама деген жакшы чыгармасын аткарып берсин. Силер болсо экранга жакын отуруп, кун коюп көрүп отуруңуздар. Алладан кийинки чеберим, жан ата, жан жүрөгүм, санамдын күч кубат демисин сүрүнсүн тирегим. Калтырбас аязга, ызгарга таянар тоаскарым. Жан атам жанымда, сиз барда жапжарык артаңым. Аргачандан бийик көрөмүн мен башкадан. Менин атам эң жакшы адам. Менин атам эң жакшы адам.
Мынакей урматтуу достор, Жанара бизге кол чабуулар болсун. Эң сонун чыгармасын аткарып берди. Сен дагы кандай чыгармаларга кызыгасың? Орус тилинде же чет өлкөлөрдүн ырларына кызыгасыңбы? Орус тилине, Орус кыргыз тилинде. тилине, англис тилде кеде Кээде кызыгасың. Ал эми келечектеги ар бир адамдын максаты кичинекей бөбөктөр мен чоңойгондо врач болсом, милиция болсом деген бир эмелери бар, кыялдары бар. Сен чоңойгондо ким болгуң келет? Мен биринчи доктор болгум келген. Чоң ата, чоң апамдарды, апамдарды, мамамдарды айыктырганга, анан кийин ырчы болгум келет. Туруп эле оюң өзгөрүп доктор болбой эле мен ырчы болайын деп чечтиң. Ай азамат. Сен ким болгуң келет? Мен доктор хирург болуну. Доктор хирург болгуң келет. Эмне себептен доктор болууну тандадың? Жаш кезинде жакшы көрдүм доктор болчу. Бирок көп корктум. Көп корксуң, бирок жакшы көрчүсүң. Ошонун себебинен доктор болайын деп чечтиң. Ай азамат. Ал эми келе мектепке кайрылып келсек, гимназия деп айтып калдык, Мектепте кандай жетишкендиктер болуп атат? Жакшы. Жакшы. Ал кыргыз мектеби туурабы? Кыргызча окуйсуңар. Жакшы. Ал жактан кандай чет жакка дагы окуу менен олимпиадага бир сабактар менен чыгып турасыңарбы? Чыгып турасыңар, Көбүнчө кайсыл сабакты жакшы көрөсүңөр? Математика. Математика, Табияттануу. Өтө жакшы. Эжейлериңе салам жолдоп кетесиңерби? Силерди көрүп эжейлер да сүйүнүп атса керек, карагыла менин окуучуларым дал ушинтип эфирге чыгып, интервью берип, салам жолдоп отурат деп кубанып калсын, Саламатсыздарбы, мугалимдер? Сиздерге чоң рахмат. Мени окутканыңыздар үчүн. Сиздерге салам жолдойм. Сиз? Мен Керемет Нурадиловна эжейиме чоң ыраазычылыгымды берем. Мени ушинтип баарына үйрөткөнгө, мени поддерживать эткенге, еще бизге толтура нерселерди окутканга, бизди аябай жакшы көргөнүңүзгө рахмат. Сиздерге салам жолдойм. Азаматсыздар. Мынакей силер мен башында такыр эле эсимден чыгып калыптыр, вокал деп калдык, Вокалдан сиздердин эжеңер ким, кандай үйрөтөт, ошол тууралуу айтып берсеңер, ким сабак берет? Вокалдан Султанбекова Айнура Мейманбековна берет. Сабак берет. Султанбаева. Экөөңөр бир жерде окуйсуңар. Экөөңөр чогуу барып, чогуу үйрөнүп, кайра чогуудан кетип турбайсыңарбы? Анда экөөңөр чогуу бир дуэт жакшы бир ыр жаздырып алышыңар керек экен, Ушундай пландар барбы? Болот, Ай азаматтар. Келиңиздер, азыр бизге берилген убакытта соңуна жетип калыптыр. Келип бергениңерге чоң рахмат. Дагы ырдап, чоң ийгиликтерди жаратып, күрөштөн медалдарды алып, көптөгөн ийгиликтерге жетишсеңер, биз силерди ар дайым конок кылып чакырып турабыз. Биз силер үчүн ар дайым эшигибиз ачык. Келип бергениңер үчүн чоң рахмат. Мынакей урматтуу бөбөктөр, өзүңүздөр көргөндөй бүгүн бизге таланттуу кичинекей бөбөктөрүбүз келип өздөрүнүн маектерин куруп берди. Сиздер дагы өзүңүздөрдүн талантыңыздар болсо, дал ушинтип келип биздин эфирге өзүңүздөрдүн талантыңыздарды тартып алсаңыздар болот. Эфирдеги көргөзүлгөн номерлерге байланышсаңыздар, биз сиздерге сөзсүз жооп беребиз. Ал эми азыр бизди көптөн күткөн Роза апабыздын жомогу күтүп калды. Андыктан экранга жакын отуруп биргеликте Роза апабыздын жомогун көрөлү. Саламатсыңарбы, мен кичинекей бөбөктөрүм. Мына мен себебин дагы бир жумок силерге окуп берейин. Ал үчүн экранга жакын келип, тынчтанып, менин жумогумду окугула. Бүгүн мен силерге Ташбака менен Ач көз деген жумокту окуп берем. Ысыктын күнүндө Ташбака ийинде чоор тартып отурган ач көз адам өтүп баратып, чоордун үнүн угат да мындай дейт: Ташбака, деп жооп берет Ташбака. Чыккын Ташбака, болуптур, мен мына келип калдым, мына мен. Ташбака ийинден көрүнөт. Киши Ташбаканы кармап алып, кутуга салып, үйүнө алып барып, балдарына аябай дайындайт.
Абайлагыла, кутуну ачпагыла. Мен отун алып келип, силерге ташбакадан тамак жасап берейин. Ошентип ташбака караңгы кутунун ичинде отуруп, кайгылуу ырырдайт. Балдар аны угуп алып мындай дешет: "Ташбака, сен абдан жакшы ырдайт экенсиң, мен жакшы да бийлейм", дейт куу ташбака. "Келгиле чогуу бийлейли". Балдар кутуну ачканда ташбака андан жерге түшөт. Ал кайрадан чоорун тартып, үйдүн ичинде бийлей баштайт. Балдар да жыргап, ырдашып, аны менен бирге бийлешет. Ташбака бийлеп жүрүп, чала жабылган эшикке секейин жакындай берет. Хоп, жылчыкка кирип кетет. Балдар аябай коркушат. Атасына эмне деп кайтарын билбей, бир бала мындай дейт: "Келгиле, ташбаканын ордуна таш салып коелу". Балдар ойлонуп туруп, ташбаканын ордуна таш салып коюшат. Атасы келип, кемеге от жагып, карапаны отко сууга коет. Суу кайнап чыгат. Киши кутуга колун салып, ташты алып чыгат да карапага салып жиберет. Бах! Карапа тапкаланып, суу отко төгүлөт. Кемеге түшөт, от өчүп калат. Мына көрдүңөрбү ташбаканын кандай акылдуу экенин. Мына силерге дагы ушундай акылдуу болсуңарды каалайм. Ата эненин сөзүн уккула, жакшы окугула балдарым. Ушундай жакшынакай жомокторду ар дайым силерге окуп берем. Анда эмесе бүгүнкү жомок ушу менен аяктады. Сак саламатта калгыла. Рахмат бөбөктөр, мынакей Роза апабыздын жомогун угуп алдык. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта аман эсен туруңуздар. Сиздер менен мен Нурболот Мырзабеков.